Тоодун капталма мына асканы жууп турат. Жууп турат да. Жуубаса тетиги жерден кичинекей таш түшсө касканы тешип кетет. С такой высоты. Поэтому Карасаңар жөн эле бир гест эле жөн эле содержать этпей, биз ошо гесттин тегерегиндеги адамдын коопсуздугунда карап туруп баардыгын эметип атабыз. Тетиги жерде камералар турат. Урматтуу журналисттер, көрдүңүздөрбү тети бурчта? Веб-камера. В онлайн режиме можно видеть уровень воды. Вот, видите, белая.